Урматту телегуручкерым наушындай сону музыка сон жарнамалық тынығудан кейін біз болса беруізді алдыны көзді ұлантауыз. Бізде студиямызда қонақтарымыз бар. Өзгөчө қонақтарымыз бар. Қадырман телегуручкер, даяр тұрмыңыздар. Алдыңыздарға этна десек жаңылшады кембіз. Чынығы нұқыра ұлыттық көнергіз мұрасыңызды даңазалау үшін бізде сонын қонақтарымыз бар. Таныштырып өтелі. Гиз дүйіні көшмен рухы долборының жетекшісі Айдай Асанғұлова жекеміз. Және ошондой эле долбордун ассистенти Асель Кайнарбек кыздары бизде конокто. Кутман таңыздар менен. Кош келиптирсиздер. Жакшы келдиңиздерби? Амансыздарбы? Жакшы келдиңиздерби? Рахмат. Эң соң мынакей кадырман телегөрүүчүлөр баса белгилеп айта кетчү нерсе, нукура деп айтып атканыбыз жөн жерден эмес. Тарыхтан бери ата бабаларыбыз кастарлап улууларыбыз урматтап келаткан биздин улуттук көнөргүс мурасыбыз мынакей алдыңыздарда турат. Элечек боюнча мынакей өзүнчө салган элечектерди кийип келдик. Элечек долбору баштаган дал ушул эжелерибиз болот экен. Долбор жөнүндө кеп кылалы алгач келиңиздер. Бул долбор жөндөн жөн башталган эмес. Биздин фондубуз 2010 жылдан бери иштейт. 2012 жылы биз Кызылтайында фестиваль өткөздүк. Ал фестивалда айылдын эли илгерки кийим кийиш керек болчу. Анан аракет кылсак такыр эле картон базардын элечектери экен, нукура элечек тапкан жокпуз. Анан бир эжебиз бар, Асель Калканова деп, аны чакырсак элечек ороп берди. Анан аны бир дизайнер байкебиз бар, Эмиль Тилеков, ал сындап салды бул элечеңер туура эмес деп. Ошентип ал аракетибиз ишке ашпай калды да, ошол жерден ойлонуп анда биз элечегибиз жок калган турбайбы деген ойго келдик дагы. Биздин фонд атайы долбоор жазып бир жылдык долбоор өткөзгөнбүз да, Кыргызстандын бардык жалпы негизинен дээрлик бардык аймактарын кыдырып элечектин ошол учурда тастыктап 8 түрүн тапканбыз. Азыркы учурда биз кийиз дүйнө долбоору ушуну улантып келатабыз дагы. Жакында эле ошол 13 түр элечекти, ар биринин тастыкталган элечекти изилдеп чыгып, ошол боюнча азыр дагы жакшы материалдарды даярдап жатабыз. Бул бир жылдык долбоор болчу, бирок биз аны улантып жатабыз азыр. Сиздер кийип турган элечек эки башка экен да? Анан кийин кадр артында да айтып калдыңыздар, түрлөрү дагы башка болот депчи. Сиз кийип турган таластык элечек деп айтылат экен, э? Кызык. Элечектерге токтолсок эсе келиңиз. Негизи эле жалпы элечекти баягы классический деп эле бир эле түрүн билишет да көпчүлүк элдерчи. А негизи илгери деген ар бир уруунун айындарына жараша, ооздаруна жараша элечектери өзгөчө болгон. Бири биринен аябай көркөмдөлүп баягы айырмаланып турганда, анан мен башымдагы элечек бул Талас аймагына тиешелүү элечек. Бизге Майданкүл деген апабыз ороп көрсөтүп берген, атайын мен кичинекей кезимде ушинтип чоң энем кийчү депчи. Мындан тышкары дагы 13 түрлүү элечек бар, жогоруда айтылып өткөндөй. Анан элечектер көбүнчө баягы айтышат эмеспи, апаларга гана тиешелүү депчи. А негизи элечекти илгери баягы кыз келин болуп келгенден баштап же кайын журт ороп берген, же болбосо өзүнүн ата журту ороп берген да. Ошондон баштап өлгөнгө чейин элечекти башынан түшүрүшкөн эмес, кийип жүрүшкөн. Кийиз дүйнө көчмөн руху долбоору элечектерди жөн гана элдерге тартуулап гана койбостон изилдеп дагы келесиздер, э? Учурда 13 калп айтпаса 13 түрүн издеп тактагансыздар. Ооба, эми мындан дагы андан ары улана берет изилдөөлөрүбүз. Себеби жакында эле көлгө барып келип биздин долбоорго, ошол биздин фондко кездешкен 1919 жылы төрөлгөн апа көп нерселерди айтып берди. А негизи долбоордо аябай кызыктуу апаларыбыз көп. Асель кийип турган элечекке дагы кичине айырмачылыгы бар Жумакан Исабекова апабыз көрсөтүп берген. Ал апа кайненеси кийген элечекти да, өз энеси кийген эки түр элечекти көрсөтүп берген. Бул биз үчүн абдан сонун табылгалар. Биз апаларыбызга аябай апаларыбыз менен сыймыктанабыз. Учурдан пайдаланып баардык биздин элечек долбоору, кийиз дүйнө долбоору менен иштешип жаткан айылдагы ата апаларыбызга чоң ыраазычылык билдирет элек. Анткени алар болбосо мындай нерсени биз тастыктай албайт элек деп ойлойбуз. Ооба, долбоордун негизги максаты тууралуу, анан мындан сырткары негизи жаш муундагы биздин кыздар өзгөчө, э? Азыркы элечек тууралуу көп маалыматы деле жок да. Элечектин да өзүнүн тарыхы бар, э? Ошолорго да токтоло кетсеңиздер.
негизи бул тарыхын биздин заманга чейинки 2-3 кылымга чейин Кушан доорунда табылган мындай бул жолду бир карыш статуяткаларда кездешеткен элечектин формасы. А негизи эле бул энеликти билдирет деп коюшат. Анан бул элечекте дагы көп түрдүү көчмөн кыргыз эли өз көчмөн эл болгондуктан түрдүү жагдайларда түрдүү шартта колдонгон. Бул негизинен бул илгери бул ак нерсени көтөрүп жүрүү, ак нерсе, ыйык нерсе делген дагы бекеринен көчтү ак элечек эне баштаган эмес деп ойлойбуз. Анан бул биринчиден кепим болуп пайдаланылса, экинчиден ар кандай шарттарда пайдаланган. Муну дагы бизди Таласта бир апабыз тастыктап берди, себеби анын күйөөсү ошол көчтө кетип баратып төрөлгөн экен да элечекти бузуп ошол оорочулук кылган экен да, муну тастыкталды да бул маалыматты. Сиздер кийиз дүйнө долбоору баягы археологтор тарыхты казгандай эле ушул издин улуттук баалыктарыбызга кийимдерибизди изилдеп келе атасыздар. Анан баса белгилеп кетчү нерсе, кадырман телекөрүүчүлөр, нукура деп айтып атканыбыздын себеби эч кандай машинесиз колго тигилет баардык кийимдер. Белдемчи дагы, элечек дагы баары колго жасалат э. Ушул түйшүктөр боюнча, жасалуу түйшүгү боюнча, анан алдыда дагы 1-февралдан баштап элечек ороо кийимдерди тигүү боюнча мастер класстар башталат. Ушул жөнүндө маалымат бере кетсеңиздер, келиңиздер. Биз бул убакка чейин аябай эле изилдөөлөрдүн үстүндө иштедик. Мисалы элечектин түрлөрүн изилдедик, андан сырткары салттар боюнча, тамак аштар боюнча, негизи эле кыргыздар илгери эмне жеп, эмне ичкен боюнча дагы изилдегенбиз. Анан биз ойлодук да, баягы биздин негизги максаттарыбыздын бири изилдөө, жайылтуу, сактап калуу да. Анан ошо жайылтуунун үстүндө да иштейли деп 1-февралдан баштап ушу окутуубуздун 2-этабын өткөргөн жатабыз. Ал жакта деген келген бизге катышуучулар элечектин өзүнүн уруусунун элечегин тууралуу маалымат жана ошондой эле жалпы элечектер тууралуу маалымат, анан орогонду үйрөнүшөт жана ошондой эле нукура салттуу ыкмада көйнөк, чыптама, белдемчи, дамбал тиккенди көрүшөт. Анан керме сайма жана ошондой эле кыздын чачын өрүү жана аларга байланыштуу бул ырым жырымдарды, негизи эле жалпы кийимдин философиясын, анан кыргыз дүйнөнүн илгери кантип кандай эмеде жашаганы тууралуу маалымат ала алышат баардык келген катышуучуларыбыз. Демек баардыгы барып калуучулардын баардыгы катыша берсе болот. Ооба, андан сырткары биздин салттуу билимди алып жүрүүчү биз менен иштешкен апалар менен дагы баягы тажрыйба алмашып илгерки унутта калган эски сөздөрдү жана макал лакаптарды угуп баягы илгерки жашоо тууралуу сүйлөшө алышат да. Демек чыныгы кыргыз жыттанган дүйнөгө түшсө болот ушул долбоорго байланышып э. Жакшы, айда эже, анан кадр артына дагы сөз кылбадыкпы тигүү боюнча депчи. Анан бир баш этек келечекти, чыптаманы, белдемчинин баарын тигүүнүн убакты аябай көп кетет экен да, кантип жетишесиздер? Же сиздердин долбоордо иштеген кыздар, жардамчыларыңыздар барбы? Канчалык деңгээлде чоң үй бүлөсүздөр ушул жөнүндө? Ооба, аябай жакшы суроо болду. Чындыгында башында биз аз эле адам болчубуз. Анан биз жөн эле өзүбүз эле баштап калган жокпуз. Ошол эле биздин агаларыбыз, ошол эле көп кишилерден кеңештерди алдык. Анан биз могул жасап жаткан жумушубуздун баардыгы жыйынтыгын жайында бир айлык жайлоого барып жашоо өткөзүү, нукура кыргыз жашоосун өткөзүү, ошол жака багыт беребиз. Мындай жашоону жеке эле Кыргызстанда эмес, башка өлкөлөрдө дагы өткөрүшөт атайын ушундай лагерлерди. Анан бул көйнөктөрдү тигүүдө ошо 2 айлык курс деп атабыз, азыр Асель айткан. Мен белгилей кетчү нерсе, Асель бул жанагы 13 түр элечектин баарын орогонду билет дагы өзүнө өзү элечек оройт. Бул эң чеберчиликтин башы деп ойлойм, мактап кыз кыздардын бири. Анан ошол сыңарындай эле ушул бизге келген эжелер, сиңдилер, айтор инилерибиз да келип калышат, аралашып баардыгы тең. Ушул биз кийип тургандай көйнөктөрдү биз бычымдарын көрсөтөбүз, кээ бир жактан өзүбүз фонд жардам берсе, кээ бир жактан кездемелерди өздөрү алышат дагы бүт баардыгын нукура колго тигишет. Баягы убакыт болсо ар кандай, анан адамдын жөндөмүнө жараша кээде бир айда бүтүрүп койгон адамдар да болуп таң калдырат бизди. Мисалы белдемчиге токтоло кетсеңиз, белдемчиге болсо бул биздин кудай жалгап ошол
Таластан, үчемчек деген айылдан Толсун Көкөева апабызды тап, жолугуп калып таанышып, анан апа баягы заманбап саймаларды жиптер менен саят экенде, анан ошол апанын нугун буруп биз менен иштешиңиз деп ушу билдемчилерибиздин баарын ошо апа сайып берди. Азыр бардыгы тең нукура, керме сайма колго сайылган. Анан белгилей кетчү нерсе, азыр баягы ушул нукуралуулукту түшүнгөн, маани берген, колдун эмгегине маани берген кыргыз жарандарыбыз абдан көбөйүп жатат. Алар болсо мен нукура керме сайма менен кийем деп апага келишип, кезек алышып, ошол билдемчилерин сайдырып атышат да. Баракелле, эң сонун. Кадырман телекөрүүчүлөр, конокторубузга суроолоруңуздар болсо, азыр чамдагасыздар суроолорду берүү үчүн 56-56-72 сандары кызматта, шаарыбыздын коду болсо 312 байланышка чыгып, өзүңүздөрдү кызыктырган суроолорду берип алсаңыздар болот. Сиздер дагы ушундай элечектүү болгонуңуздар келсе, биздин конокторго азыртан баштап суроолорду жазсаңыздар болот. Биздин максатыбыз изилдеп, аны менен катар элге жайылтуу болот байбы? Анан өзүңүздөр дагы ушул элечек менен элге аралашып, коомчулуктун ичинде кийип басып жүрүп көрдүңүздөрбү? Эмоциялар кандай болот? Сиздерге мамилелери кандай? Онда баягындай көңүлүн буруп келиңиз эсеп. Ыңгайына да токтоло кетсек, ыңгайлуу эле. Мен биринчи элечекти кийгенде 16 жашта болчумун, баягы кийип көргөн болчумун да, анан мен башында ойлочумун элечекти көрүп алып ыңгайсыз болуш керек депчи. А бирок элечекти кийгенде адамда өзгөчө сезимдер пайда болот экен дагы, анан баягы ойнок мүнөз токтолуп калат экен да. Бир аз токтолуп, анан сүйлөгөнүң дагы, кыймыл аракетиң дагы, анан аябай ыңгайлуу болот экен. Баягы биз элечекти кийбей калсак көпкө сагынып калабыз да, кийгибиз келип аябайчы. Анан той топурларга азыр биздин катышуучуларыбыз кийип жүрөт. Биз деген инстаграмда элечек кейжи деген баракчаны иштетип атабыз азыр. Ал жака жалаң гана ушу биздин мисалы жетекчибиз сыртка чыкканда, ким болсо да сыртка чыкканда ушундай улуттук кийимдерин алып алып, элечек менен жок дегенде бир күн ошо башка элге да таанытуу максатында басып жүрүшөт. Анан өзүбүздүн катышуучуларыбыз тойго да кийип барып атышат. Анан биз негизи бизге бир жака чакыруу түшсө дайыма элечек менен барганга аракет кылабыз, барабыз. Анан баягы биз билген маалыматты, биз изилдеп аткан маалыматты кыргыздар эле эмес, ошо башка улуттун адамдары дагы көрсүн, суктансын, билсин деп сыртка чыкканда да кийип жүрөбүз. Айта келебиз, жакшы. Айда эже, эми кызыгы ушул элечектерди, сиздер кийип турган кийимдерди сатыкка койлобу, ала алышабы, сатып кийе алышабы ушул жөнүндө? Ооба, сөзсүз түрдө. Себеби ушундай нукура кийим кийинем дегендерге биз мынакей азыр айтып аткандай, Асель айткандай мастер класстар сунуштайбыз. Бирок өзүңөр билесиңер, азыр адамдардын баары эле жумушта болот, ар кандай шартта болот. Анан жок, мен заказ берип тиктирип алам десе, биз бардык ушул кызматтарды көрсөтө алабыз. Себеби биздин кийиз дүйнөдө адамдардын саны көбөйгөн, бизге ошол курстарды өткөндөр, жайлоого барып жашагандар, бизге кызыккандар атайы биздин группабыз бар. Ошол жерде ушул нукуралуулукка басым жасап, бир топчу болсо дагы ошол жөнүндө айтып, бир шуру болсо дагы ошону сатып алганыбызга сүйүнүп дегендей, анан ошол жерден колго тигиш менен көйнөк тигем десе, биздин эле ошол топтогу тайпадагы кишилерибиз тигип бере алат, тапшырык ала алабыз. Эң сонун. Ушунчалык сонун маек болуп атат, мен дагы сурай кетейин. Менин эсимде да кийиз дүйнө деп атабыз, ушундай фестивалдар, долбоорлор көбөтүп атат. Анан бир айлык кыргыз баягы жайлоодо барып жашап келебиз. Ушул жөнүндө дагы азыр телекөрүүчүлөрүбүзгө маалымат бере кетели. Балким кызыккандар болсо байланышып, бул жылы дагы уюштурат болуш керек. Кыргыз жытанып, кыргыз дүйнөсүн жашап белгиси келгендер ушул жөнүндө. Мен билгенден кыргыз ошол бир айлык жашоо бул эч кандай телефонсуз, уюлдук немеси жок, баары нукура, баары этно дебейинчи, нукура кыргыз көчмөн жашоосу болот э, ушулар жөнүндө токтоло кетсек. Бул жайлоого жашап калуубуздун себеби мындан чыккан. Биз баягы кийимдерди изилдеп атабыз да э. Анан илгери ата бабаларыбыз кийип жүргөнгө бул кийимдер тамак аш кылууга ыңгайлуу болгонбу деген суроо келген да бизге. Жашап көрөлү деп э. Биз дагы ошол нерсени сезинип, кийимдер менен нукура жерде, баягы жайлоодо нукура кийимдер менен жашап көрөлү деген ой келип, анан ошо жайлоого чыгып калганбыз. 2015 жылы биринчи көлдүн темир канат арпа тектер деген жайлоосуна барганбыз. Ал 10 күн гана болчу. Анан ал учурда кийимдерибиздин дагы саны аз болуп, баягы көйнөк, элечек, бир эле көйнөк менен барганбыз да. Андан кийин 2016 жылы дагы эле ошол жайлоодо болдук. Анда чыптамабыз кошулуп баштады, элечектерибиз дагы аябай жакшыра баштады. Өзүңүзгө белгилүү, былтыр болсо ошо Чуңкурчак жайлоосуна бардык. Анда деген белдемчилерибиз да кошулуп, баягы кийимдерибиз дагы толуктала баштады да. Анан ушу жайлоого аябай кызыккандар көп, ошолор
Мен де барып жетишпей калган ушул. Жазылып. Жайлоонун убактысы негизи бир ай болуп, бир ай бою биз өзүбүз жайлоодо жүрөбүз. Аны деген төрткө бөлүп коебуз. Баягы төрт жумага, анан кайсыл жумага ылайыктуу болсо катышуучулар үчүн ошого жазылып, анан эң негизги талаптарыбыз бул өзүнө кийимди колго тигип кийип барып жашоо да. Анан ал жакта деген ар кандай окутууларыбыз өтөт, баягы жайлоодо илгеркидей кылып өрмөк соголбуз, өрүмдөрдү өрөбүз, элечек оройбуз, улуттук тамак аштарды жасайбыз. Жалпысынан ушу жайлоого кызыккандар биринчи өзлөрүнө көйнөк тигип жайлоого даярданышат. Момундай ушунчалык кооздуктуу э нукура кийимди биз туруп алып көргөзбөсө болбосо э телекөрүүчүлөрүбүзгө көргөзүп садыка дагы сатылат деп калбадыңыздарбы? Анан карапайым калктын капчыгына ылайыктуу элеби? Ооба, мына биз могу чач уштуктарыбыз ушул фонду биз келечекте ушул кийиз дүйнө фонду этнографиялык музей түзөлү деген оюбуз бар. Мынакей бул баардык биз азыр кийип турган немелер бул биздин келечектеги экспонаттарыбыз. Мынакей бул белдемчи. Эч кандай техниканын жардамысыз колго ээ нукура. Баракелде. Илгерки. Баары илгеркидей ыкма менен сонун маанай менен тигилген көйнөктөр. Эң сонун керемет нерсе, керемет нерсе. Урматтуу телекөрүүчүлөр, чамдаңыздар. Сиздер дагы ушундай элечектүү болгуңуздар келсе, дегиле кыргыз дүйнөсүнө, кыргыз баягы көчмө жашоосуга түшкүңүздөр келсе, кызыгып аткан болсоңуздар, мынакей быйыл дагы февралдан баштап, 1-февралдан баштап мастер-класстар болот. Бул кийимдер боюнча, ал эми жашоо бул жай айынан башталат болуш керек э? 15 июлга чейин. 15 июндан 15 июлга чейин бир ай. Бир ай, андан кийин көчмөндөр оюнунда болобуз. Анан аябай белгилей кетчү нерсе ушул биздин элечек долбоорубуз, кийиз дүйнө долбоорубуз жалпы Кыргызстандагы кыргыздын нукура кийимине таасир эткенине биз сыймыктанабыз. Эң сонун, эң сонун. Жалпы жумурай журтубуз, кыргыз эли сиздер менен сыймыктанса татып, Кыргызстаныбыздын көңүл чордонунда болуп келатасыздар, буга чейин дагы болуп келе бериңиздер дейли. Ыраазычылык сиздерге. Маегибизди жыйынтыктайлы, урматтуу коноктор, атайын убактыңыздарды бөлүп, алтындай кийимдер менен өзүбүздүн улуттук баалуулуктарыбызды жалпы жумурай журтубузга теле аркылуу тартуулап бергениңиздер үчүн бар болуңуздар. Сиздерге да рахмат. Бизде конокто кадырман телекөрүүчүлөр, кийиз дүйнө көчмөн руху долбоорунун жетекчиси Айдай Асангулова жана ошондой эле долбоордун ассистенти Асель Кайнарбек кыздары болушту. Сиздерге дагы бир жолу ачык беребиз. Бар болуңуздар дейли. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Биз болсо кадырман телекөрүүчүлөр, дал ушундай сонун маанайда көчмөн кыргыздын руху менен берибизди алдан өзүбүздү улантып берели.